Ассалому алейкум, достор. Мына ушул ат Таран базардагы Шерикбай акабезден 40 000 долларга сатпай койгон бир аты бар эле, ошого барат экен. Ошол аттын баласынын баласы дейт. Азыр Жергеталдан тартып атам. Бул Союз акабизден чыгып атат. Союз ака жанымда турат. Анда эмесе маалыматты өзү берет. Охо, чуркашы. Охо, бул эликтей эле чуркайт го бул, а? Союз ака, кандайсыз? Жакшы. Маалыматты бере берели. Маалыматын берсек. Охо. Бул ат азыр жазга жаңасы. 4 жаш болот. Азыр 3 жашта. Азыр 3 жашта, жазга 4 жаш болот. Анан бул аттын далили өтө жакшы. Мына Таран базарда Шерикбай деген акабыз бар, аны эми көбү тааныса керек. Кассапчы. Касапчы, ооба. Ошонун неме деген бир аты болгон да, 40 000 долларга берилген эмес ошо ат. Сатпай койгон, а? Ооба, ошо аттын баласынын баласы, далил бар. Жетиштүү буюрса. Кобра деген ат болчу, Шерикбай акабыз. Мына Кобранын небереси экен. Ооба, Кобранын. Эми бул далили жетиштүү дегенде, достор, кандай кылабыз? Келип ошол Шерикбай акага деле учурап, ушул быштыны көрсөтүп, ушу сиздин атыңыздын небереси экен деп, мындай сурап, сүрүштүрүп, кандай бээнин баласы, баарын сүрүштүрсөңүздөр болот, достор. Улай беребиз. Бул кантип келип калды сизге? Буну ошол жерде бир үкөлөрүбүз бар эле. Ошолордон алдык эле да, саталы деген. Таран базардан. Ооба, Таран базардан алып келдик өзү. Жакшы. Анан өзү көп эле минилген экен, ыраса курч экен өзү. Курчтугу эми көрүнүп турат. Чукпаганда мат четкиде эмес мына гана. Беш бешке өтүп алса өтө зор. Анан тарбиясы кандай экен өзү негизи, колго? Тарбиясы жакшы экен, ооба. Сал курсураак экен, бирок зор эме. Ичип жеши деле жакшы экен. Буту колу таза. Буту колу, ден соолугу бүт жооп. Бул мындай кыска аралыкка көнбөйт экен, а? Ооба. Мындай жай минсең, жай мине берет. Анан бир эки олук алгандан кийин ушинте берет экен. Азыр чуркатып койду эле. Ооба. Жакшы. Демек, түбү, линиясы жакшы экен да, Союз ака, э? Жакшы, өтө зор. Туугандар, эми бул Союз аканын колунан андай эле кымбат чыкпаса керек. Жеңил чыгарып жүргөн адам. Көптөн бери аттарын тартып жүрөм. Тегиз эле сатылып жүргөн. Албетте, ошо бааны мындай караштырып койгондугу үчүн болсо керек. Бунун баасын кандай коесуз? Бунун баасын эми базар баасында эле бир 150 000 жакшы эле кам бар, сүйлөшөбүз. Мына, достор, эми 40 000 долларга берилбеген ат эми өтө жакшы ат болсо керек. Эми мен көргөн эмесмин көзүм менен. Эми элестеттим. 40 000 доллар ал эмне деген акча? Мына азыр 150 000ге коюлду. Көрүп турасыздар. Ушул бышты. Буту колу таза буюрса, жеп ичиши баары жооп. Анда жаш балдарды палбан кылат да, үйрөтүп. Эми азыр бул улакка чабыла элек да, а? Улак анча мынча чабылат андай теке улактарга чабып ойнош керек болду. Мына. Анча мынча теке улактарга чабылат. Ооба, ана чабып. Кирип чыгышы жакшы. Жакшы, ооба. Мына. Ушундай маалымат болду. Анан Союз ака, телефон номерди айтсаңыз. Телефон номери 74 менен 50 35 86. Бул атасынын сүрөттөрү бар бекен же бар болсо кошуп коелу, болбосо ушундай монтажы жок эле чыгарайлы. Атасынын сүрөттөрүн карайбыз да, болсо сурап өзүнөн алып кошобуз, анан болбосо жок. Мына. Эгер чыгып калса, чалгандарга деле телефон аркылуу, WhatsApp аркылуу көрсөтүп кое бересиз, э? Ооба. Мына ушул атасы деп. Кошуп коебуз, ооба. Мына, достор, ушундай маалымат болду. Ушундай аттын баласы чыкты. Мына көрүп турасыздар. Кимге жаккан болсо, баасы 150 000 сом кеми болот. Телефон номерди айттык. Аттын боюн сурабай калдык. Бою канча чыгат? Бою ошо 1,55 менен 1,50тин ортосу болсо керек. 1,50ден өйдө эми. 1,50дөн жогору мына. Анан ат арыгыраак экен, багы көрбөптүр. Достор, эми багып алсаңыздар, буюрса жакшы аттан жакшы кулун түшүп келген. Мына жакшылыгы көрүнүп турат. Сиздер менен коштошобуз. Бүгүн Жергеталда жүрдүк. Жергеталдан Союз аканын өспүрүмүн тарттык. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.